Эй, жакшы жатасыңарбы деп атам, ай, жакшы жатып атасыңарбы? Эй, жакшы жатасыңарбы деп атам, я? Эй, жаман мени жеп бүттү го, эмне кыйкырасың? Көрсөтөсүң сериалыңды, я. Эй, интернетим иштебей атсам да кылайын, ама? Мен сага жакшы интернет койдуруп алсам, өтүп кетем, өтүңдү кийип жүрө бер, андай ушинтип сүйлөшөм. Ушинтсек болмок экен, э? Ошентсек болмок экен дейт. Эй, жана Сайман интернетин койдуралы. 200дөн ашык ТВ каналдар бар экен. Интернети жөн эле укмуш учат дейт. Сен да жыргайсың, мен да жыргайм. Не пил я. Ооба эмес, жок деп атам, жок. Кайдагы ообаны айтып атасың, жок деп атпаймынбы? Ой, эмне бакырасың, анан интернет иштеп атат го, эмне кыйкырасың? Ой, интернети сонун иштеп атат. Тыкынын кулагы укпай атпайбы? Тыкынын кулагынын единицасы тугулуп калыптыр, эй! Тартып атасың. Мынакей, Эмил Эсеналиев аэропортто качып бараткан жана кармап алдык. Мошенник, аферист. Мынакей, машинени ойнотпой, Москвага качып баратат. Аферист, мошенник да, таанып алган Эмил Эсеналиев. Каяктагы аферист, каяктагы аферист? Мен Москвага супербудлар үчтү коюп эле кайра келем, эмне болуп атасыңар? Машинени ойнотпойсуңар, мына машинени ойнотобуз деп жоксуңар. Ойнотуп, акырынчы эми, ойнотуп, Москвага барып келейин, кинону коюп келейин, кайра келем. Анда ключ ключун таштап кетиң бизге ключ. Кантип таштайм аны? Катышып утуш керек, жигиттер, келем кайра, мен кинону коюп эле. Жок, ай. Кой, жигиттер. Анда мондай кылгыла: Москвадан супербудаларга мен досторумду киргизип койгула, э, Москвада досторум бар. Аны мен чечпейм аны. Мынакей, айттык эле уктум, мынакей. Мына, баштады, кайра эле баштады, баягысынчы, баягы. Өчүрүп койсуңар видеону. Ооба. Манас кинотеатрга келсин, шоссе Энтузиастов 31М, досторуңар келсин, супербудлар үчкө бекер киргизем, болобу? Давайте. Давай. Все. Өчүрүп койгула видеону, э. Сөзсүз келгиле. Ооба. Машинени ойнотуп. Кана, Маишка, жаңы жылга эмне жактап келдиң? Туреби? Аяз братан, келиңиз, братчикаларга белектерди бериңиз. Эгер братчикага белектерди бербесеңиз, шакай деп кетебиз. Таза коркутасың го сен, эмне болду? Мен тиктокер, тикток даярдап келдим. Давай. Is I want to, I want to me too. Э, давай. Не? Стих. Кичине братишка üşүдү кышта, анткени братишкада жок экен квартира. Красавчик, красавчик баласың, ушунча квартираң жок баягы. Мен сага. Но Топ Констракшндын квартирасы рассрочка 10 жылга төлөп туруп жашай берет. Түшүндүңбү? 10 жылга бөлүп, рассрочка бура берет. Рахмат, Аяз братан. Эчтеке эмес. Ой. Квартира чын берсең. Жок, мен квартирам берип болгон. Бул рассрочка бөлүп төлөй берсин, анан мен алып коебуз да. Не жыргайсың? Сен баягы парковканы төлөп, тур. Сен эмне кат кат кийинип, Стамбулдун сугунан үшүп калдың окшойт, э? Мен, братан, базардан кийингем да, толтура кийим алып. Бияктан өткөзбөй атат, кымбат экен, анан баарын кийип алайын деп атам. Кыйналбай эле Кыргызстанга жана Бика Тур Карго дегенден салып өтүп белең. Мен салып ийбедим кийим кечемдин баарын, багаждын баарын. Сонун жер экен да, кепилдиги менен. Э, серьезно эле? Ооба. Э, айтып коюп белеңиз, братан? Э, жаңы эле кетмекмин да. Сиз ошо менен кетип атасыз? Ооба, мен ошого салып ийбедим. Э, бирок биздин кийимдер чөнтөккө, барсеткага эле салып кетип болот го, братан. Ооба. Подростковый кийимдерди. Салам алейкум, братан. Серьезный разговор менен келдик, братан. Серьезно, эмне болду? Жана кичке машина ойнотуп атпайсызбы, мерсчи? Ооба. Ошону акырын эле бизге уттуртуп койбойсузбу, кичине кылыпчы. Андай болбойт да, жигиттер. Жо, братан, нормально болот, ыраазы кылабыз, бекер эмес. 500 сом берели. 500 сом? Ооба. 500 деп, серьезный разговорду серьезныйраак кылалы да. 1000 эле дейли, нормально, конкретно элечи. Э, 1000 болгондо да полный эле акчаны берсе болбойбу, 1500 сомду нольдо кылалы. Эмне кыласың э 1500 сомду? Жөн туруп турчу, братан, 1000 берели. Жок, ай, нормально болот. Жигиттер, андай болбойт да. Жок, ай, нормально болот. Эмне болуп атасың? Эмне болуп атасың сен? Баарын берип салып, бензин эмнеге куябыз? Э, бензин эмне кыласың сен? Бензин каяка куясың? Машина айдап кетебиз, мерс, ништяк. Э, бензин болсо. Чипи, эмне болду сага? Эмне болду? Кое турчу, братан, сен азыр билесиң. Короче, братан, биз чечтик: 1400 сом берели. 100 сом өзү калсын эми тияктак. Ооба. Питание. Машинаны бизге жазып калалы. Жок, жигиттер, андай болбойт. Ал үчүн катталгыла, антип андай түз эфир болот, баардык спонсорлорго катталгыла, жигиттер, антпей албайм да. Компьютер бизде деле бар, мындан салбайлыбы? Жок, жигиттер, андай болбойт да, жигиттер. Братан, ушундай эле эркекче, эртерээк айтып койчу, братан, компьютер жөн эле мушташтап көрбөй. Жок, урушпагыла дебедим мен, урушпай атпайсың. Вообще биз башкача адам экен, сабат. Азыр бул сага 30 жолу чалыптыр. Ким бул? Кайсы? Гена деп турат буякта. Кайсы Гена? Мен сен. Жена деп турат. Англисче жазган мен, англисче. Сенден башка эч ким мага 30 жолу чалбайт күндө.